Мына бүгүнкү күндө суунун башында туруп алып, светибиз менен проблема. Жана ачык эле айткам, 2010до биз баардыгы кол астында курал болгонбуз, 2005те да курал болгонбуз, эми 2020да да курал болуп калдыкпы депчи. Утуп кете турган болсок, кичине ушу элдин көйгөйүн айтыпчы, бул кандайча аяка барып атат деп, биз критика менен жашайбыз да. Вот ошо критиканы токтотуп, чыгып баратабы, баары жапа тырмак колдоп берели, ошол жака барсын, иштесин. 54 депутат азыркы күндө кайра шайлоого барып атат да. Ошо кайра эле ошо мурдагы депутаттар үчүн мурдагы жылы төңкөрүш болгон. Силерге окшогон мынакей бүгүнкү күндө элдер келип атат, биз кайдыгер эмеспиз деген элдер. Кой, келечегибиз болот, хотя болсо да ушул балдарды колдоп коелу. Мына жаштар кылдык, алып келип бердик, бирок бүгүнкү күндө болуп жаткан кадровый саясатка биз каршыбыз. Ордо саясий партиясы, номер 19. Ордо — туура тандоо.